Ну, я беру обычно, ну, определенной фабрики, Сокулука яйца. А китайские никогда не беру, ну, я не знаю, мне кажется, у нас нету таких яиц. Жаза албайт аны. Кантип жаза алмаган аны? Кытайцтар эле жаза албаса, башка жаза албайт го. Яйцо вот покупаем здесь. Вот у этой эжешки. Берем это яйцо, и она не сделана, да. Она не сделана из яиц. Яйцо невозможно сделать из резины. Но если только игрушечное, а так больше никак. Ишенем, мен көп видеодон көрүп атам. Ал жумуртканы билбейм, азыр натуральный эчтеке жок го. Ну, я живу недалеко от Орто-Сайского, поэтому покупаю на Орто-Сайском базаре. А жумуртканы деле тандаганда билбей калдым мен. Эми азырынча көбүнчө эле бул алтынчы микрорайондо бир постоянно алган турчанкам бар, ошондон үйүнөн алып келет, ошондон алам. Ой, кытайлыктар баардыгы жолу жасап атат деп угуп атам, ооба. Ошондо мен алгандан корком. Эми колдон эле алып атам да, мындай домашний деп сыртынан белгилүү да. Анан мындан баарын эле элдер билип калбадыбы, билбегендер алып атышат. Мен деле билбейм, кайсы магазинден болсо ала берем. Магазиндерден, э? Ооба. Негизи бирок жасалат деген уккансыз да, э? Укканмын. Ишенесиз? Ишенем жасалганына. Эй, жок, алтыным ай, билбейм, уккан эмесмин, силерден биринчи угуп атам. Билбейм, ишенем, ишенбейм. Көрдүм, бирок ишенем, ишенбейм деле кээ бирине. Ишенбейсиз, э? Кээ бирине ишенбейм. Телевизордон көрүп өткөндө карасам, ишенбей деле калдым. Жана биз жанагы тоок бар го, өзү лаптетке бар, туудура, ошону жейбиз. Ой, жок, ишенем, бирок бул жердикин дайыма жеп атпайбызбы, ошон үчүн эме кылам да.